Dostlar, sana bizim prezentiyizçi aytpaydı öyle bir yerge baraqalat ko. Askır sene gündörü kara kepkanı giyip turup barıp budumçaŋ kılırat ko. Oşondoy kılgızı gelip bugün dagı anan çıkkızı eşke çıkıp turup jol ministrine çalsa jılu kiyimderin giy ol eşke çıkçı da anan jılu kiyimin giydesi dep bana ministr bolsa şef bugün şaşlık tok alıp barıp şaşlık alıp beret okşoyt dep аялын айтып туруп урып чыкса да мон шеф отургузуп туруп жүрчү деп туруп төбөсү жакка алып келип турчу. Моларды көрсөтсө, моларды көрсөт, көрсөт. Ну эмне? Ну эмне? Ну ямалар эмне? Деп яманын баарын көрсөтүп. Тилдесе, яман тилдесе да кой. Мен тилдегендечи. Эмне деп тилдесе да? Эй, азаматтын дөңгөлөгү жарылып атпайбы? Ишке чыкпадыбы деп тилдесе да. Анан ошон тилдегендечи. Tilep tilep durup, yolu taşıca taştap durup, kayıt özü git kalsa da. U mnya mnogo dela dep durup, git kalsa. Anan ministre kıyıp, kızıl bolup, uyalıp durup, WhatsApp'ta Mintrans deyen grup bazına girip durup, hepsi suda! Dep bakırsa da, bağırın çakır olup, tünü menin yamaların bağırdığım camap çıksa. Жаматып тур, эртеси баарын стройца кылып туруп, тизип туруп, дев начальнигин выйту строя деса, анан дев начальник чыкканда, мындан ары бир да тешик көрбөйүн, пайда болгон тешикти сразу жамап тур, ушу түшүндүңбү? Деп жакадан алып туруп, кеп түшүнгөн жоксуңбу? Мен деген Афганстанда болгом, кечке да служба кылгам, каным суюк, нервим жука! Керек болсо азаматты сенин ордуңа алып келип коем деп бакырса анан министрдин жардамчысы жана советниги жанында жүрөт го Мурат дегенчи ал болсо шеф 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 сабырдуу адам бейишке кирүүгө мүмкүнчүлүгү жогору дейт шеф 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 деп алдап соолап туруп министрди машинесине отургузуп туруп алып кетсе анан аябай тил угуп жакадан алынган дебин начальнигичи оозуна учук чыгып уялып эмне кыларын билбей отуруп анан неме десе аялына чалып турупчу жаным эгер сен мени чындап сүйсөң төбө ашып эле жашачы мени менен деп туруп төбө ашыда туннелдин жанында үй барго ошол жерге кирип туруп жашап алса